Кайсы жерде коён жаткан жерине чейин билемин. Кайсыл айылда эмне көйгөй, маселе бар экенин да билемин. Эгерде сиздерден колдоо тапсам, аткаруу бийлиги менен элдин ортосундагы көпүрө болоюн. Бар тараптан алдыдабыз көп элден. Областьта жасалган иштери көп, эмгегин баалайбыз, үмүтүбүз чоң. Бул адамдан талапкерликке ылайык. Жасаган эмгектерин мына элдин ортосунда эл билип турат. Ишине ийгилик каалайлы. Чыксын дагы аккан маңдай териме. Эч кандай күмөн болбостон, агайын туугандар, мен чындыкты айтып атамын, ишеним менен экинчи номерди тандасаңыздар, Кудай алдында айтып кетейин, жаңылбайсыздар. Ак эмгеги.